Экинчи бөлүм. Бүт өмүргө пайдалуу тамактануунун түрү. Пайдалуу тамак аш ден соолукту чыңдайт. Аны менен ырахаттан. Сиз өзүңүз кыялданып жүргөн Porsche Panamera, Mercedes-Benz S-класс же Audi A8 автоунаасын жаңы эле сатып алдым деп элестетсеңиз. Сиз ошондой автоунааны алгандан кийин ага сапаты төмөн бензин куйса болот деген ой келет беле? Ал унааны сизге саткан адамдын аны жакшы кармоо тууралуу жакшы кеңештерин четке кагып, жана маалы менен майын алмаштырбай эле койсо болот деп ойлонот белеңиз. Албетте жок. Ушунчалык кыялданып жүргөн автоунаага $90,000 төлөп сатып алсаңыз, аны эң жакшы акыбалда сакташ үчүн албетте чын жүрөктөн таза дилиңиз менен ал тууралуу кам көрмөксүз. Адамдын денеси бардык автоунаадан алда канча татаал түзүлгөн. Биздин денебиз чеги жок жаратуучу акылдын керемети болуп эсептелет. Мындай кереметтүү түзүлүш тууралуу жана анын клеткаларынын укмуш иштери, мээнин татаал уюштурулганы, же Кудайым бизге арнаган төрөлүү керемети жөнүндө ойлонуп көрүңүзчү. Адамдын денеси ушунчалык кылдаттык менен ойлонуп жаратылганы бизди абдан таң калтырат. Бизди жаратууда бизди сүйгөн жаратуучу Кудайыбыз мүмкүн болушунча биз кандай болсок ошондой кылып, эң сонун кылып жараткан. Кооз, сонун автоунаада эле биздин денебиз да бизге күч кубат бере турган эң жогорку сапаттагы күйүүчү затка, бензинге муктаж. Ал күч кубат биздин денебизге биз тамактанып жаткан тамак азыктар менен келет. Эгерде сонун автоунааны сапаттуу бензин менен камсыз кылбаса, ал алсыз болуп, кызматы начарлап жана кыймылдаткычы туура эмес иштей баштайт. Так ошондой эле биздин денебиз да туура эмес тамактансак, керектүү түрдө иштебей бузулат. Денеге анын өсүүсү үчүн, жашоону колдоп жана ар дайым түгөнө турган күч кубаттуу толуктоочу, керектүү жана азыктандыруучу заттарды бере турган эң жакшы азыктарды өзүнө камтыган тамактануу тең салмактуу жана пайдалуу тамактануу деп аталат. Качан биз сапатсыз азыктарды тандап же эң жакшы азыктарды колдонуп жатып жетишсиз тамактансак, биздин денебиз кыйналат. Ал эми керектүү заттарынан ажыратылган рафинирленген азыктарды тамактануубузда абдан көп колдонсок, анда ашыкча толуп кетүү коркунучуна кабылабыз. Жана денебиз өзүнө керектүү заттарды жетишсиз кабыл алып калат. Бизди жараткан Кудайыбыз биздин ден соолугубуз үчүн жакшы болуш үчүн бардык жакшылыктарды башында эле кылган жана кылып келет. Ошондуктан биз өзүбүздүн ден соолугубуздун акыбалы тууралуу кам көрүшүбүз керек. Иса Машаяктын шакирти, элчи Жакыны тууралуу сыйынганда жараткан Теңирибиздин каалоосун ачык айткан. Сүйүктүүм, рухий жашооңдо ийгиликке жетишкенде эле, калган бардык нерседе ийгиликке жетип, сак саламат болушуң үчүн сыйынам. Ден соолугубуз тууралуу кам көрүү бул биз жашап жаткан машаякчылыктан, биздин диний милдеттерибизден сырткары кыла турган иш эмес. Ден соолугубуз тууралуу кам көрүү бул биздин машаякчылык ишенимибиздин, жараткан Кудайыбыздын бизге карата максатынын бөлүнгүс бир бөлүгү. Муну туура түшүнүңүз. Биз тамактануубуз менен өзүбүзгө бейишке жол ача албайбыз. Биз ырайымымдын негизинде жалгыз гана ырайым аркылуу куткарылганбыз. Ага карабастан биз сапатсыз жана туура эмес тамактансак,
Кудайыбыздын биздин өмүрүбүзгө карата максатын бузуп коюшубуз мүмкүн. Анткени андай тамактануу биздин жашообузда эрте жана орду жок ооруларды жана өлүмгө алып барат. Бирок толугу менен алардын алдын ала алсак болот. Алданбагыла. Биз азыктанып жаткан тамак ашыбыз өтө маанилүү. Жакшы жана туура тамактануу эмнеге алып келет? Биздин денебиз биз тамактанган азыктар аркылуу өзүнө керектүү азыктандыруучу заттарды алат. Ар кандай азыктарда биздин тукум ден соолукта улануусу үчүн пайдалуу заттар бар. Тамакты сиңирүү үчүн татаал иш, дене өзүнө өздөштүртүп жана андан арыда жашоосу менен ишин улантуу үчүн керектүү заттарды ала алышы үчүн сиңирүү иши азыктарды майдалап ар кандай заттарга бөлөт. Тамак сиңирүү иши ооз көңдөйүнөн башталат. Андан кийин ашказанда, ичке ичегилерде уланып, акыры жоон ичегиде бүтөт. Дененин муктаж болгон азык заттары төмөндөгү бөлүктөргө бөлүнөт. Углеводдор. Жогорку сапаттагы күйүүчү затка салыштыра турган болсок, углеводдун көп бөлүгү денеге рафинирленбеген, өзүнүн азыктандыруучу пайдалуу заттарынан ажыратылбаган азыктар аркылуу келүүсү керек. Атап айтканда, бүтүн же майдаланган уруктар, дан, буурчак, жер жемиш жана мөмө жемиштер аркылуу. Белоктор. Денебиздин ар бир клеткалары өзүндө белокту камтыйт. Белок ткандардын булчуң, сөөк жана башка түзгөн бөлүкчөлөр өсүүсүн камсыз кылат. Белок ар кандай азыктарда ар кандай өлчөмдө болот. Белоктун жакшы булагы болуп, малдын азыктары эсептелет. Бирок ошондой эле белоктун эң сонун булагы болуп буурчак, маш буурчак саналарын эстен чыгарбайлы. Майлар. Майлар күч-кубаттын эң негизи булагы болуп эсептелет. Негизинен биз абдан көп май колдонобуз. Анткени анын тамак ашка берген даамы бизге жагат. Мисалы, көптөгөн адамдар кайнаган майга куурулган фри, картошканы жакшы көрүшөт. Кичине эле өлчөмдө жеген ар кандай жаңгактар дагы сонун сапаттагы майларды денебизге бере алышат. Май биздин денебизге майда ээрип жана сиңе турган витаминдерди өздөштүрүүчү үчүн керек. Витаминдер. Витаминдер адамды азыктандыруучу эң маанилүү заттар. Аларды кичине өлчөмдө кабыл алганда дененин өсүүсү жана иштери үчүн жетиштүү. Көптөгөн витаминдер жаратылышта ар кандай азыкта ар башка түрдө болушат. Кээ бир витаминдер майдын жардамы менен өздөштүрүлө турган. Ал эми башка түрдөгүлөрү суунун жардамы менен өздөштүрүлөт. Витаминдерди керектүү өлчөмдө кабыл албаса, денеде жетишсиздик пайда болот. Минералдар. Бул заттар негизинен денени азыктандырбайт, бирок адамдын ден соолугу үчүн чоң мааниге ээ. Минералдар малдын жана өсүмдүк азыктарынан оңой бөлүнүп чыгат. Аларды керектүү өлчөмдө кабыл албаса, денеде жетишсиздик пайда болот. Антиоксиданттар жана фитохимикалык заттар. Биздин учурдагы окумуштууларга булардын жүздөгөн заттары белгилүү. Алар денени оорулардан сактап, ал эми кээ бир түрлөрү адамдын картаюусуна жол тосот. Алар рафинирленбеген бүтүн дан азыктарында, жер жемиш, мөмө жемиш жана ар кандай жаңгактарда болот. Ден соолугуңуз жакшы акыбалда болуусу үчүн азык заттардын жогорудагы бардык бөлүктөрү керек. Жана анын жакшы сыры аларды өз ара туура жакшы колдонууда жатат. Жөнөкөй гана түзүлгөн тамактануу программасынан эң күчтүү пайда. Ден соолуктун
eң сонун акыбалда болуш үчүн тамактануунун кандай түрү туура келет? Бейиш багында адам ата менен обо энебизге жаратканыбыз берген тамактануу түрүн жана алардын тамактануусу өзүнө эмнелерди камтыганы тууралуу ой жүгүртсөңүз. Кудайыбыздын ыйык сөзүндөгү биринчи эле китебинде жакшы ден соолук үчүн жаратканыбыз өзү бизге тамактануу түрүн берген. Анан Кудай дагы мындай деди: мен силерге бүт жер үстүндөгү урук чачкан ар кандай өсүмдүктөрдү, мөмөсүндө уругу бар ар кандай мөмөлүү дарактарды бердим. Булар силерге азык болсун. Кудайыбыздын ыйык сөзү Муса пайгамбардын биринчи китеби. Жараткан Кудайыбыз башынан өз орноткон жана арнаган тамактануунун түрү өсүмдүктөр менен тамактануу болгон. Адам ата менен обо эне бейиш багынан куулуп чыкканда, Кудайыбыз алардын тамактануу түрүнө талаа өсүмдүктөрүн. Кудайыбыздын ыйык сөзү Муса пайгамбардын биринчи китеби. Башкача айтканда, ар кандай жашылча чөптөр жана тамырлар, азыркы сабиз, пияз жана башка өсүмдүк азыктарын кошуп берген. Кудай Теңирибиз тамактануубуз үчүн арнаган азыктар менен өзүбүздүн тамактануубуздун иретин түзсөк, биздин денебиз муктаж болгон керектүү азык заттарын толугу менен жана пайдалуу камсыз кыла алабыз. Уруктар жана дан азыктары. Бул азыктар биздин тамактануубуздун эң негизги бөлүгүн түзүшү керек. Урук жана дан азыктары өзүнө Теңирменден керектүү заттарынан ажыратылбай майдаланган ундан жасалганынан. Камыр кесме, күрүч жана жүгөрүлөрдү камтыйт. Раффинирленбеген керектүү азык заттарынан ажыратылбаган мындай азыктар клетчаткага, татаал углеводдор, витамин жана минералдарга бай болот. Мөмө жана жер жемиштер. Бул азыктар ар түрдүү түстө, даам, жытта жана түрдө. Алар бизди коргой турган фитохимикалык заттар, антиоксидант, витамин жана минералдарга мол азыктар. Көбүнчө адамдар жер жемиштерине караганда мөмө жемиштерин көбүрөөк тандашат. Бирок бизге мөмө жемиштериндей жер жемиштер дагы зарыл. Бул топтогу азыктар коюу жана ачык, күчтүү түскө ээ болгондорду фитохимикалык заттар менен антиоксиданттарды өзүндө мол камтыйт. Буурчак, жаңгак жана уруктар. Маш буурчак жана жасмык, чечевица сапаттуу белокторго жана ошондой эле минералдарга, витаминдер жана башка денени азыктандыруучу заттарга абдан мол келет. Жаңгак жана уруктар бизди керектүү май менен камсыз кылат жана калориянын, бизге керектүү күч кубаттын булагы, негизги булагы болуп эсептелет. Биз аларды күнүнө 2 же 1 эле жолу кабыл алышыбыз керек. Вегетарианец эместер буурчак, жаңгак жана урук азыктарын балык, канаттуу жана мал эти менен алмаштырышат. Же болбосо эт жебестен сүт жана жумуртка менен алмаштырышат. Бирок бул азыктар менен тамактана турган болсок, аларды чектелүү өлчөмдө колдонушубуз керек. Мал жана канаттуу азыктарынын бардыгы өзүндө холестерин, сиңбеген май бөлүктөрү камтышат. Холестерин коронар артериясынын, жүрөк толтосу, жүрөк кан тамыры оорусуна алып келет. Анда денени азыктандыра турган заттар көп болгону менен кальций жана B12 витаминин дагы өзүнө камтыйт. Бирок ал азыктар менен тамактануу көптөгөн ооруларга алып келет. Бирок B12 витамини мал жана канаттуу азыктарында, тактап айтканда эт, сүт жана жумурткада гана болот. Ал анемиянын күчтүү түрүнүн пайда болушун токтотуп жана нерв иштеринин бузулушунун алдын алат жана клеткалардын бөлүнүп жаңыруу ишин жайында сактайт. Ошондуктан мал азыктарынан толук баш тартуу чечимин кабыл алгандар
özdөрünүн tamактануусун B12 vitaminine mol ösümdük azıktары менен камсыз кылып, же болбосо аны дары түрүндө кабыл алып турушат. Эт майы, суу май, таттуу жана туз. Денебизге бул азыктар өтө көп эмес өлчөмдө гана керек. Албетте, алмаштырылгыс эт майы жана натрий биздин жашообуздагы ден соолугубуз үчүн абдан керек. Бирок аларды көп өлчөмдө колдонуу олуттуу түйшүктөргө алып келет. Йод маанилүү микрозат. Аны йодтолгон туз аркылуу денебизге кабыл алсак болот. Бирок йод деңиз тузунда, деңиз өсүмдүктөрүндө да бар. Йодту дагы катары кабыл алса болот. Рафинерленген шекер биздин ден соолугубуз жакшы абалда болуш үчүн кереги деле жок. Аны болгону тамак ашка өзгөчө даам бериш үчүн гана колдонот. Бүгүн тамактануу түрүн изилдеп жана ойлоп чыгуучулар, диетолог, ден соолугубуздун пайдасы үчүн тамактануубуздун негизин өсүмдүк азыктары түзүшү керектиги менен толук макул. Анткени өсүмдүк азыктары биздин ден соолугубузду жакшы акыбалда сактап жана оорулардын пайда болуу ар кандай коркунучтуу жолдорун төмөндөтөт. Өсүмдүк азыктары өз ара келишкен тең салмакта болуусу үчүн аларды колдон келишинче ар түрдүү жана мол колдонуубуз керек. Өсүмдүк азыктарын рафинерленбей, керектүү азыктарынан ажыратпай, же аларды кандайдыр бир иштетүүдөн чыгарбай колдонуубуз жакшы жана чоң пайда алып келет. Колдон келишинче өсүмдүк азыктарынын нукура түрүндө колдонууга умтулуубуз керек. Медициналык илим бүгүн вегетариандык өсүмдүк азыктары менен тамактануунун артыкчылыгы менен макул. Вегетариандык тамактануу төмөнкү сапаттарга ээ. Майларды, өзгөчө тыгыз жайгашкан майларды өзүнө камтыбайт. Рафинерленген шекерди өзүндө өтө аз өлчөмдө камтыйт. Эч кандай холестерин жок. Эгерде толугу менен вегетариандык тамактануу менен тамактанса. Клетчатканы мол өлчөмдө камтыйт. Денебизди коргоп сактоочу фитохимиялык заттарды, антиоксиданттарды жана башка ушул сыяктуу заттарды көп өлчөмдө камтыйт. Витамин жана минералдарга бай келет. Тамактануубузда өзгөчө топтогу азыктарды колдонуубуздун өзгөчө вегетариандык тамактануунун маанилүүлүгү тууралуу сүйлөшкөндөр мурда тамактануубуздун рационун, тамактануубуз өзүнө камтыган азык аштардын өз ара туура түзүлүшү жана кезектери түзүүнү эске алалы. Ден соолукка толук жардам берип жакшы пайда алып келген азыктарды тандоо тартиби. Ден соолукка пайдалуу тамактануунун түрү азыктарды туура тандап жана өз ара алардын туура келүүсүн эске алуу. Демек, төмөндөгү эң жөнөкөй тартиптерди эске алыңыз. Ар түрдүүлүк. Сапаттуу тамактануунун эң эле маанилүү тартиби болуп, ар түрдүү азыктар менен тамактануу болуп эсептелет. Ар түрдүү азыктар менен тамактануу денебизге керектүү жана аны азыктандыруучу заттарды ар тараптуу жана мол берет. Ошону менен бирге денебизди ден соолукта сактайт. Ал эми азыктардын ар түрдүү болуусу, тактап айтканда, алар ар кандай даамдуу жана түстүү болуусу тамактануубузда ырахаттануубузду күчөтөт. Сапаттуулук. Тамактануубузда азыктарыбыздын көпчүлүгү рафинерленбеген, сапаттуу болуусуна умтулуңуз. Рафинерленген азыктарда денебизди азыктандыруучу заттар менен керектүү күч-кубат өтө аз болот. Туура өлчөм. Ден соолукка пайдалуу тамактануунун кээ бир маанилүү бөлүктөрүн аз өлчөмдө колдонуу керек. Биздин денебиз электролиттерди,
иштеп чыгаруусу үчүн алмаштырылгыс майды жана тузду аз гана өлчөмдө талап кылат. Бирок ага карабастан биздин дүйнөдөгү күчтүү өсүп келе жаткан түйшүк бул ашыкча толуу жана семирүү болуп саналат. Ден соолукка пайдалуу тамактануу менен деле ашыкча жеп толуп кетсе болот. Муну унутпаңыз. Эгерде биздин денебиздин салмагы өзүнүн жайындагы өлчөмүнөн ашыкча болбосун десек, анда канчалык сарптасак ошончо гана күч кубат берүүчү өлчөмдө тамактануубуз керек. Кээ бир азыктардан такыр эле баш тартуу керек. Мындай азыктарга өтө эле рафинеленген, денебизди азыктандыра турган эч кандай заттары жок азыктар кирет. Ошондой эле эч кандай азыктандыра турган баалуулугу жок азыктар менен ичимдиктер кирет. Алар мисалы спирт ичимдиктери, кофе жана газдалган ичимдиктер. Кээ бир адамдар ушундай тамактанышат дейсиңер. Тамактануусу алар үчүн эч кандай мааниге ээ эмес. Бирок андай эмес. Атактуу кардиолог жана окумуштуу изилдөөчү доктор Гэри Фрейзер биздин жашообуздун узактыгы менен сапаттуулугуна биздин тамактануубуздун түрү таасир эткендей эле. Жашоо ыңгайыбыз да түздөн түз таасир этерин түшүндүрүп берген. Окумуштуу доктор катары жаңы эле иштей баштаганымда, оору өтүшүп кеткенинде дарылоого караганда ден соолук түйшүктөрүн алдын алуу артыгыраак экени мага маалым болгон. Биздин учурда медицинанын канчалык жетишкендиги болбосун, кымбат жана дарылангандан кийин толук айыгып кетериңе кепилдик жок болгондугу, медициналык дарылоо оорунун алдын алуунун астында алсызыраак экендигин көрсөтүп турат. Мени менен кесиптештеримдин вегетариандык тамактануунун баалуулугун илимий жактан изилдөөгө мүмкүнчүлүгүбүз болгон. Көп жыл изилдөөлөрдү жүргүзгөндөн кийин, бизден башка дагы окумуштуулардын изилдөөлөрүнөн кийин бизге мындай тыянак белгилүү болгон. Өсүмдүк азыктары менен тамактануу АКШ тургундары жана башка өлкөлөр дагы тамактанган мал жана канаттуу азыктары, эт, сүт жана жумуртка менен тамактанууга караганда көптөгөн артыкчылыктарга ээ. Биз эми дейт, андан ары ал мындай. Тамактануусунда эт колдонгон америкалык адвентисттерге 7-күн ишембини ыйык тутуп, Ыйса Машаяктын экинчи келүүсүн күтүп ага ишенген машаякчылар караганда вегетарианец американецтер гипертензия оорусуна сейрек чалдыгышып, ЛПНП деңгээли аларда төмөн. Холестериндин деңгээли тез лекер менен инсулиндин деңгээли С-реактивдүү белоктун жугуштуу оорулар менен байланыштуу химиялык зат деңгээли төмөн экенин медициналык журналдагы каттоолордон билип алып, жазып чыктык. Вегетарианец адвентисттер шекер диабети, ашыкча толуп кетүү жана денесин май басып кетүүдөн аз жапа чегишет. Ошондой эле ал вегетарианец адвентисттердин алдында эт жеген адвентисттерге караганда өз жашына жетпей өлгөндөр аз экендиги тууралуу так маалымат бар. Өзгөчө жүрөк кан тамырлар оорусунан, шекер диабет жана бөйрөк оорулорунан өлгөндөрдүн саны аз. Ошону менен бирге кээ бир рак ооруларынын түрлөрү да вегетарианец адвентисттердин арасында абдан сейрек кездешет. Доктор Фрейзердин сөздөрүнө караганда, Калифорниядагы 34 000 адвентисттин ден соолугунун абалы 1980 жылдар менен 1990 жылдары жүргүзүлгөн изилдөөдө адвентист эркектер 7 жылга, ал эми адвентист аялдар өздөрүнүн адвентист эмес кошуналарына караганда 4 жылдан ашыкча көбүрөөк жашаары маалым болгон. Бул маалыматтардан
Адвентисттер жердеги башка бардык топторго караганда узак жашоочу коом экендиги тастыкталып жатат. National Geographic улуттук география журналы Калифорния штатындагы Лома-Линда шаарын, ал жерде жашагандардын көбү адвентисттер, Американын көгүлтүр аймагы деп атаган. Мындай сөздөр менен узак жашоочулардын аймагын белгилешет. Биз бүткүл өлкөгө ар кандай жаштагы адвентисттердин жашоосу өздөрүнүн адвентист эмес теңтуштарынын жашоосуна караганда денелик жактан жана акыл аң сезим жактан да сапаттуу экендигин тактап көрсөткөнбүз дейт доктор Фрейзер. Жашообуздун узактыгын толуктап жаткан, башкача айтканда кошумча жылдар бул биздин сапаттуу жашагандыгыбыздын эсебинен кошулат. Доктор Фрейзердин изилдөөлөрү биздин бардыгыбыздын умтулууларыбызга жооп берип жатат. Анткени ар бирибиз эң жогорку сапаттагы өмүрдү жашоону каалайбыз. Биз жашообузда бир нече жылдарды кошуп коюуну гана эмес, ошол кошумча жылдардын жашоого толгон жана сапаттуу болуусун каалайбыз. Кошумча жылдарыбыз эптеп септеген эле жылдар болсо, алар эмнеге татыйт эле? Ошондуктан Иса Машаяк адам нан гана эмес, Кудайдын оозунан чыккан ар бир сөз менен да жашайт деп окуган. Кудайыбыздын ыйык сөзү, Матайдын жакшы кабары. Жараткан Кудайыбыздын сөздөрү жашообуздагы эң оор жана татаал түйшүктөрдү жеңишибиз үчүн бизге үмүт берип, жана бизди кайраттап кубаттайт. Анын сөздөрү жан дүйнөбүздү тынчтыкта бөлөп, жана жашообузга максат берет. Эски осуят маалында Иса Машаяк төрөлгөнгө чейин жашаган Жеремия пайгамбар мындай деп айткан: Мен сенин сөздөрүңө кулак салып, аларды жутуп алдым. Сенин сөзүң мен үчүн кубаныч, менин жүрөгүмө шаттык болуп калды. Анткени Себайот Кудай Теңир, мен сенин ысымың менен аталам. Кудайыбыздын ыйык сөзү Жеремия пайгамбардын китеби. Денебизди азыктандырган жана жакшы тамак аш биздин денебизди бекемдегендей, жараткан Кудайыбыздын сөздөрү дагы бизди бардык жактан бекемдейт. Ар бирибиздин ичибиздеги жан дүйнөбүз абдан ачыкка. Биз жашоонун максаты жана мааниси тууралуу чындыкты билүүнү каалайбыз. Жогоруда айткандай эле, Кудайыбыздын ыйык сөзү биз кайдан келгенибизди, бул жерде эмне үчүн жаралганыбызды жана кайда бара жатканыбызды ачып берет. Кудайыбыздын ыйык сөзү бизди сүйгөн жана биз тууралуу элестей алгыс күчтүү кам көргөн Кудай тарабынан жаратылганыбызды айтат. Ал бизди эч убакта таштап койбогон жана унутпаган Кудай. Ал биздин бейиште болушубузду биз каалаганыбыздан дагы күчтүүрөөк каалайт. Кудайыбыздын ыйык сөзү жараткан Кудайыбызды, ага эч коркунучсуз жана шексиз үмүттөнө аларыбызды айтат. Бир күнү ал бизге түбөлүк өмүрдү белек кылат. Ал өтө жакында болот. Ал убакыт келгенге чейин жаңы жерде Кудайыбыз менен бир жашоону күтүп жаткандарды, жараткан Кудайыбыз өзүбүздүн ден соолугубуз тууралуу жакшылап, туура кам көрүүбүздү каалайт. Ошондуктан өз денеңерди Кудайга арнап, аны тамактанууңар менен дагы урматтайм деп чечим алыңыз. Акыры анын падышалыгында, анын тактысынын айланасындагы кубанычтуу күндү көзүңүз көрөрү ушундан өз жашооңузду, денеңизди тамактануу, бардык кылган иштериңизди Кудайга арнаганда башталат.